Болду, болду. Өткөн суткада Ош облусунун Кара Суу районунда жүз берген унаа кырсыгынан үч жаран каза болду. Авто кырсык кечээ, 16-февраль күнү саат 22:30дар чамасында Бишкек — Ош эл аралык маанидеги авто жолунун 661-чакырымында жүз берген. Алдын ала маалыматтар боюнча, ВАЗ 2106 үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу жүк ташуучу унааны ашып өтөм деп, карама каршы тилкеге чыгып, Нива үлгүсүндөгү унаа менен кагышкан. Алдын ала маалыматтарга караганда, ВАЗ 2106 үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу ушул ашып өтүү максатында карама каршы тилкеге чыккандыгынан айынан ушу бет маңдай кагылышуу келип чыккан. Азыр бул жол унаа кырсыгы боюнча Кара Суу райондук ички иштер бөлүмүнүн тергөө кызматы тарабынан тийиштүү экспертизалар дайындалып, азыркы учурда тергөө иштери жүрүүдө. Кырсыктан Кара Суу районуна караштуу 30 Адыр айылынын 2003-жылкы тургуну жана анын 2005-жылы туулган бир тууган иниси ооруканага жетпей каза болушкан. Алар менен бир унаада болгон 2006-жылы туулган жаран Ош облустук ооруканасына баргандан кийин дарыгерлердин ыкчам аракетине карабай, бул дүйнө менен кош айтышкан. Экөөсү ошол жактан өлүп келген да, а үчүнчүсү ушул жерге Абдрахман, аты Абдрахманов деген бала, ушул жерге келгенде 2 сааттан кийин үзүлгөн. Бул жерде келгенде өтө тяжелый келген, кабыргасы сынып, көкүрөк көңдөйүнө кан куюлуп кеткен. Аны бул жерде акупунктура, где то жарым литрдей кан алышкан. Андан сырткары неме кылып, лапароцентез кылып, микрохирургический кылып, ички органдарын да текшеришкен, рентген жасалган, баш сөөгүн, моюн омурткасын рентген жасалган. Ушул жерде баардык специалисттер көрүшкөн. Видимо, травма аябай тяжелый болгон, сочетанный травма. Ошондон баягы эмеден, травманын последствиясынан өлүп калды да. Азыркы тапта кырсыктан жабыр тарткан Нива үлгүсүндөгү унаанын айдоочусу ооруканада жатат. Анын абалын дарыгерлер орточо туруктуу деп баалашты. Ал өзү дагы окуя тууралуу буларга токтолду. Менин алдымда бир төрт беш машина катар кетип атканбыз. Нары жактан эки фура келаткан, эки фурадан обгон алды дагы, мен качып үлгүрө албай калдым. Эки үч машина качты аларчы, мен үлгүрбөй калдым, келип мени лоп сүзүп кетти да. Сиз ушул үч жаран менен чогуу бир унаада болдуңузбу? Жок, алар башка машинада бар. Кайсы авто? Мен Нивадан. Өзүңүз? ВАЗ 21 жана мен өзүм жалгыз элем. Мен Кара-Кулжаны көздөп кетип аткан болчумун. Ал жерде үч эме кагыштырды ушундай э? Үч машина кагышты. Менен кийин мени сүзүп, менен кийин КамАЗдын тагына кирип кетти да, КамАЗ менен да кагышты. Андан кийинкисин билбейм мен. Азыр эми кудайга шүгүр, ушу мына санымда тилик бар, ошол азыр баягы кечинде тигишкен. Анан андан башка башым ооруп атат, сотрясение алганым. Ошо, калганы эми жакшы, врачтар жакшы эле карап атышат. Эми көбүнчө ошо төртүнчү бейтаптын немеси, предварительный диагнозу болуп атат: сотрясение головного мозга, закрытая черепно-мозговая травма, сотрясение, ушибы, ссадины лица, головы деген диагноз болуп атат. Кийин бирок азыр пока бул предварительный диагноз да. Анан дагы кошумча каттоодон, обследованиядан өткөндөн кийин уже толук диагнозу такталат. Белгилей кетсек, 2022-жылдын башынан бери Ош облусунун аймагында 59 унаа кырсык катталып, анын кесепетинен 10 адам каза болуп, 119у денелеринен ар кандай жарааттарды алып, ооруканага кайрылышкан. Ал эми 2021-жылда 786 транспорт кырсыгы катталып, 136 адамдын өмүрүн алган. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион телеканалы, Ош облусу.